Достор, Беловодский, Новониколаевкадан биринчи линиядан мына ушул участок, 28 соток үй менен сатууга чыкты. Мына, достор, бул сатуучу участогубуздун көчө тараптан көрүнүшү. Күнбатыш чектеш жери алдыгы кошунанын тиги турган блоктон болсо, бул жагы тетиги жашыл воротадан 1 метр нары өткөндө. Эгер шашылгандар болсо, мына экрандагы номерлерге чалып, звондоп сүйлөшсөңүздөр болот. Достор, сатуучу участогубуздун ичине кирдик. Участоктун баасы 130 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар экен. Жалпы участогубуздун аяты 27 соток, фактически андан көп дейт. Азырынча моундай болгон үй бар экен, билбедим, буга жашаса болобу, болбойбу, снос го менимче. И мындай келгенде, мынакей, караңыздар, өтө чоң, мал бакканга, дыйканчылык кылганга вообще 27 соток жер. Эмне деген жер бул, өтө чоң жер. Мына бул жакты караңыздар, моундай болгон керексиз, бул жакта навестер бар экен. И мынакей, күн чыгыш чек арасы мына кошунадан экен бул жагы. Дальше мындай бактарак, терек, могу керекке жараган теректер бар экен. Тетиги темирден бул күн батыш кошунасынын чек арасы. Участоктун ичинде мынандай болгон суу чыккан, андан башка дагы суу бар экен тияктан келген. Мынакей. Мына, достор, бул участогубуздун эң эле ылдыйкы чек арасы, мынакей, алдыгы забор турган ушул дарактан болот. Бул жагы күн батыш чек арасы, ал эми күн чыгыш чек арасы мындай барып туруп алдыгы кошунасынын столбасы, бул жакта могу дарак турат, ошол жерден экен. Участоктун жалпы аянты 27 сотук, баасы 130 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Участок мындай түз келет экен дагы, чоң эле болуп, мына көрүп турасыздар. Могу жака дагы кичине кирет экен, мындай болуп туруп, бул жагына да кирген жайы бар экен. Жалпысынан участогубуздун көрүнүшү мына ушундай, сүйлөшүү жолдору бар, суу, свет баары бар. Жолдун жээгинде, биринчи линияда жайгашкан.